Курман Угушева, кечиңиздер менен, сүйүктүү телекөрүүчүлөр! Эң ынтымактуу үй бүлөлөр үчүн уюштурулган кызыктуу оюндардын мекени, «Түгөйлөр таймашы» улуттук телерадио берүү корпорациясынан ысык салам! Биз баштадык! Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Мекенибиздеги үй бүлөлөргө бир бөлмөлүү батир бере турган «Түгөйлөр таймашы» асыңыздарга келип отурат. Бүгүн бизде чейрек финал. Сүйүктүү замандаштар, албетте эле, бүгүн дагы колдоочулары менен чогуу келип, урук туугандарын чалып, ай, бизге дуба кылып тургула, колдоп тургула деп толкунданып келген түгөйлөр сахна артында даяр турушат. Анда эмесе биз сиздер үчүн аларды чакыралы. Сиздерден бир эле өтүнүчүбүз бар: бизден алыстамай, жок, жакын келип, сыналгы менен биз менен чогуу отургандай эле болуп бериңиздер. Анда эмесе даяр болсок, бир кол чаап коюңуздар, чыганак студиянын коноктору! Бүгүн дагы сиздер менен бизге бүйүрдү кызыткан мыкты таймаштарды тартуулай турган түгөйлөр менен тааныштырабыз. Биринчи түгөйлөр — Кайрат, Нурайдан үй бүлөсү. Кол чаап тосуңуздар! Кайрат, Нурайда. Келиңиздер, сулуулар, жакшынакайлар! Кайрат байкем, ассалому алейкум! Ассалому алейкум, кош келдиңер! Кайрат байкем колун улактын колуна катуураак эмне кылдым, байкем? Байкени ачуулантып койгон окшойбуз, колумду травма кылайын деп эди. Кандайсыздар? Жакшы. Кандай келип болдуңар? Сонун, сонун. Жакшы келип болдуңар. Экөөңүздөр баш кошконуңуздарга 14 жыл болду. Жок, 8,5, 9-жылга кетип баратат. Кыз жигит болуп сүйлөшкөндөн берки. 5 жыл кыз жигит болуп сүйлөшүп 5 жүрдүңүздөр? жыл кыз жигит. Баарын кошкондо 14 болду, э? Жакшы. Эми мындан ары дагы колуңуздар үзүлбөсүн, чачыңыздар бир жастыкта агарсын, байкемдин колу мурункудан да катуураак болуп жүрө берсин. Төрдөн орун алып бериңиздер. Алып келиңиздер, төргө узатабыз. Биз улантабыз. Сүйүктүү замандаштар, тосуп алыңыздар: өзү ар дайым жашоосун металлга арнаган, металл менен иштеген, өзү дагы болоттой, темирдей курч адам келатат — Жолдошбек, Бегайым. Алейкум! Кош келдиңиз, кош келдиңиздер! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы, кудай. Бүгүн силерди колдоп ким келди? Туугандарыбыз. Бир кол чаап коюңуздарчы гана, туугандар! Рахмат, рахмат. Эми биз адатка айланган сурообуз бар: тандоо турунда уткандан кийин кандай өзгөрүштөр болду мамиледе, бири бирибиз менен түшүнүштө, жашоодо? Чөйрөдө, тааныштар арасында дегендей. Жакшы, баягы баардыгы эле жакшы, ойдогудай эле. Эчтеке деле өзгөргөн жок, баягыдай эле жашап атабыз. Жаңылыктардан? Жаңылыктардан жакшы жаңылыгыбыз: үчүнчү уулду болуп, буюрса. О, биринчи долбоор тартылгандан кийин экинчиге келгиче уулду болуп калган турбайсыздарбы? Ооба, биринчи. Кандай жакшы, азамат! Атын ким койдуңуздар? Дөөлөт койдук. Дөөлөт, эң сонун. Жакшы, өзүбүзгө да жакшы ысым депчи. Дөөлөт курулуштан үй бүтүп алсаңар дагы, э? Ооба, иншалла. Ага деле жакшылык кылып, ошондой ниетте деле. Жакшы. Анда эмесе биздин башкы демөөрчүбүз Дөөлөт курулуш үчүн дагы жакшы мотивация болду окшойт. Атайын сиздердин компанияңыздардын атын дагы ырымдатып, кошуп туруп, камтып, атын Дөөлөт деп коюптур. Деги эле уулуңуздар дөөлөттүү жигит болуп чоңойсун, өмүрү узун болсун, эне талуу болсун, э? Жолдошбек байке, эми Дөөлөт коюп турсуңар, буюрса, чейрек финал, бул жакта таймаштар күчтүү болот. Ийгилик каалайбыз, жакшылап аракет кылыңыздар. Буюрса. Төргө узаталы, э, төргө узаталы. Кол чабуулар! Сүйүктүү көрөрмандар, бул түгөй биздин эфирибиз башталгыч эле баласы төрөлүп, үйүнө келип конуп, жыргап турган кези. Ал эми ушулардын үчүнчүсү бул биздин жылдыздуу түгөй Максат Садырбеков жана келинчеги болмок. Бирок алар азыр ошол жакшылыктын астында күтүп атышыптыр. Чалып, биз тилекке каршы чейрек финалга катыша албай калдык, баш тартабыз, биздин ордубузга башканы чакыргыла дегендиктен, кийинки түгөй менен тааныштыралы. Анда эмесе тосуп алыңыздар, Заман мырза жана Ибадат айымдын үй бүлөсү. Кол чабабыз, кол чабабыз! Келиңиз, келиңиз! Ассаламу алейкум, кош келипсиздер! Саламатсыздарбы? Ассаламу. Эми албетте эле күйөрмандар таң калып, ойлонуп калышы мүмкүн, эмнеге өзгөрүп кетти деп. Биз үй бүлөлүк долбоор болгондуктан, үй бүлөнүн ден соолугуна өзгөчө басым жасайбыз. Ай, кой, болбойт, мындай бар, келишимибиз бар эле деп чакыргыбыз келген жок, анткени Максат мырзанын келинчегинин ден соолугу андан дагы маанилүүрөөк. Ошондуктан сиздерге насип болгон экен. Максат менен келинчегине рахмат деп койгула. Рахмат. Көп балалуу болгула, көбөйө бергиле, төрөй бергиле деп, э. Тааныштыралы, туугандар: Заман мырза жеке ишкер. Ал эми биздин Ибадат айым азыркы доордо, заманбап доордо эң сонун бир кесиптин ээси. Бул Ибадат айым политолог экен. Кандайсыздар? Качан, канча жыл болду баш кошконуңуздарга? Жакшы, баш кошконубузга 3 жыл болду. Каяктан таанышып калдыңыздар эле? Шаардан эле. Шаардан. Эмне болуп тааныштыңыздар? Ошол күндү элестетип айтып бериңизчи гана, Заман мырза. Ал эми студент кезде баягы охранага кирип жумушкачы, ошол жактан кассир болуп иштечү. Служебный роман. Служебный роман болгон турбайбы, э? Сиз ошондо эле кассада иштеп, Ибадат айым ошондо эле акчага кирген экен элеңиз да, э? Ошондо эле саначы турбайсызбы жолдошуңуздун? Компаниянын акчасын санаса, компанияда, андан кийин Замандын акчасын санап, профессионалдуу кассир. Экөөңүздөргө ийгилик каалайбыз. Эми төрдөн орун алып бериңиздер, кол чабуулар. Сүйүктүү туугандар, алгачкы оюндарыбыздын башында кесиптешим Урмат бүгүнкү оюнубуздун дагы шарттары менен силерди тааныштырып өтсүн. Урматтуу көрүүчүлөр, адаттагыдай эле бизде төрт турдан турган оюн болот. Биринчи үч оюнда үч упай берилет, андан кийинки төртүнчү жыйынтыктоочу оюнда үч упайдын тагдырын чечмекпичибиз. Аягында көп упай топтогон түгөй жарым финалга аттанат. Ал эми эң алгач, азыр күч атасын тааныбайт дегендей, биз эң күчтүү түгөйлөрдү тандамакчыбыз. Тагыраак айтканда, күчтүн атасы жана апасы ким болгонун азыр чогуу байкамакчыбыз. Сиздердин кол чабыңыздар менен түгөйлөр таймашынын биринчи оюн баштайбыз. Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метре сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман-эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз. Жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Биринчи оюнубузду баштайлы деп турабыз. Бул оюнга бардык түгөйлөр катышат, жубайы дагы, жолдошу да катышат. Ар бир түгөйгө колуна бокстук колгапты кийгизебиз дагы, биринчи оң кол менен, экинчи сол кол менен, андан кийин баш менен атайын чаба турган, күч ченей турган аппаратты чабат. Упайлардын топтомун чогултабыз. Эң көп упай чогулткан түгөйгө биринчи упайды ыйгармакчыбыз. Жалпак тил менен айтканда, күчтүн атасын, апасын чогуу тандайбыз. Кайрат Нурайда баштайт, Жолдошбек Бегайым улантат, Заман Ибадат жыйынтыктайт. Кайрат мырза, Нурайда айым, жаныбызга келиңиздер. Кол чабуулар менен тосолуңуздар. Ким баштасын биринчи? Өзүңүз баштай бериңиз. Улакчы байкем баштасын. Буга чейин тажрыйба барбы? Чаап көргөнсүзбү? Көргөм. Канчаны урдуңуз эле? 1100. 1100? Сиздики бираз башкача, биздики эң көп 999 болушу мүмкүн. Башка жактан урганбыз негизи. 1100 бе? Атаандаштарыңыздын жүрөгүн чырып койдуңуз же дароо эле. Бир чатка менен көрө элекмин. Бир чатка менен андан дагы көбүрөөк уруп коюшуңуз мүмкүн. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, күйөрмандар жана студиябыздын коноктору, даяр болсок мен менен чогуу санайбыз. 3төн 1ге чейин, макулбу? Кеттик. 3, 2, 1. Шашпай, ченеп алып, тактап алып туруп анан чапсаңыз болот. Эгерде тийип кетсе саналып кетет байке, тийбеңиз. Аппаратыбыз өзү шок болуп калды окшойт. 876. 876. Эми сол кол менен. До конца, до конца. Опей. 500. Эми 500. Кайрат байке баш менен. Баш менен. Кел, колуңдан чечип койсоң. Чечип койсоңуз да болот, чечпей деле койсоңуз да болот. Бияк түзүп алып. Чуркап келсеңиз болот, ордуңуздан сүрсөңүз да болот. 164. Сен ордуна туруп. 164. Эми кезек сизде. Нурайда, сиз уруп көрдүңүз беле бир да жолу болсо? Ооба. Бул өзү таэквондодо жүргөн кыз өзү. Оо. Жок, мындай өйдө урган эмес мен. Кана, азыр көрөлү. Таэквондисткалар бут менен да жаш тебет дейт. Бетке урганга болбойт, бирок өйдөрөөк урган эмеспиз. Кааласаңыз, башыңыздын ордуна бут менен тебесизби? Биринчи оң кол менен кеттик, э? Ана. Бери капталдап туруп анан бери жактан. Эң ошентип. Нурайда айым. Корпус менен. Ия. А мындайынан урган болот. Болот, болот. Каалагандай. Эң баштысы көбүрөөк упай табыш керек. Ия. Колуң аркага кайрып алба дейм просто. Корпус менен. Ана бесе. Айымдардын арасынан эң катуу чапкы сиздики болду. 532 плюс. Сол кол менен, сол кол менен 600-төн ашырып койсоң. Корпус менен. Сол кол менен сүздөй эле чабат турбайбы, байке? Ошо ки. 536. 536. Эми баш. Эми кеттик. Байке, айтып койбойсузбу кандай кылсын? Этиякта тигиден өтүп кетип тияк сүзүп жүрбөйбү? Сен берке тосуп тур анда. Мындай. Алыстан и. 1, 2, 3. Молодец. 122. 122. Жалпы суммасын чыгаралы, кеттик. 876 плюс 541 плюс 164 плюс 532 плюс 536 плюс 122, 2771. Вау! Жакшы элеби, жеңе? Жактыбы? Ушол аппаратты урмат иштетет. Байкем экөөңөр келип тургула. Чалып койсоңор эле. Эмне бизнес болсо баарын урмат досум кыла берет аны. Төрдөн орун алып бериңиздер. Биз жаныбызга Жолдошбек менен Бегайымды чакырабыз. Жолдошбек, Бегайым. Ыкмаларын айтып турдуңузбу? Колдон келишти. Ким биринчи чабат? Мен баштай берейин. Сиз баштайсыз, э? Бекем байлап алсаңыз да болот. Сиздечи тажрыйба барбы? Чаап көргөнсүзбү? Анча мынча. Жолдошбек байкем даяр, меймандар даярбы? 3, 2, 1. 638 плюс. Жакшы, жакшы, жаман эмес. Эми сол кол менен байк. Чимиртиңиз чыгын азыр. Сиздин сол колуңузга жолукпаш керек экен, э? 734. 734. Жолдошбек байке менен мушташып кетсеңер, оң жакка качкыла. Баш менен баса бериңиз, баса бериңиз. 186. 186. Эми 186. Жубайыңызга жакшылап. Сага күч коюп берсин. Ашайлыбы? Оң колу слабый болуп. Мен деле анча. Нурайдайымдан аз көбүрөөк кылган аракеттениңиз. Бегайым. On 3, 2, 1, Гоу! Көрөлү. 274. 274. Жок, бул үй бүлөнүн сол колу күчтүүрөөк болушу мүмкүн. Кана сол кол менен. 600 уртуштаңыз гана. Кандай? Көрсөтүңүз, кандай? Койдум же мындай кылайынбы? Жок, мындай эле сок. Жакыныраак, жакыныраак. Мына ушул. Сизди алдап кеткен матушкаңызды бетке чапкандай эле. Ошо бул үй бүлөнүкү сол кол экен да баардыгы. Оң кол кайра кылып 403 плюс эми баш. Жакыныраак туруп атам. Жакыныраак кире. Ай, башым тийбейби? Жолдош байке мурду менен сүздүргөнгө аракет кылып атасыз сиз да? Эңкей дагы. Эңкей эмес. Аркыраак чалка. 136. Анда эмесе кеттик. 638 плюс 734 плюс 186 плюс 274 плюс 443 плюс 136. 2411. Тилекке каршы 2411 болуп калды. Кичине жетпей калды. Болот, бирок. Билип алдыңыздар да эң негизги сол кол менен, бирөө менен болсо да оң кол менен урмай жок. Кийинки катышуучулар Заман Ибадат. Келиңиздер. Сиздерден ким? Заман мырза убагында коопсуздукка кызматка жооп берген адам экен. Булчуңдарды карасак дагы көп тамашалагың келбей тургандай дух түшө турган адам экен. Келиңиз. Бери туруп алыңыз, биякты карап турабыз. Рекорд канча сиздики? Көп деле уруп көргөн эмесмин. Жок ба мындай таксан? Канча болот деп атасыз, бир ыкманы айтып туруңузчу, канча? Бир 800дөн ашат го. 800дөн кара көрөлү эми, ийгилик сизге, 800дөн ашырыңыз. Кана кеттик. 3, 2, 1. Заман сиздики. 943. 943. Заман байке анча мынча тартып алсам таарынбаңыз, э? Эми сол колуңузду көрөлү. 828 плюс баш кетти, баш. Абайлаңыз. Иштеп кетет. Мессага. 286. 286 жаман эмес. 286. Эми Ибадат, жолдошуңуз катырды. Үйдө жаман акча санап отурган кишини көрөлү. Кана 3, 2, 1. Ондан эмесчи. Уруп салсаң, жакыныраак, жакыныраак. Мындай төбөлөп алсаңыз деле болот, э? Мындай корпус маяңдан мындай жетир, э? Ортого чап. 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 Ай, жакшы, молодец. Жаман эмес. Жаман эмес. 419. 419. Сол кол кетти. О, мындай катуу чап макулбу? Жакыныраак туруп алчы. Все, давайте. Мындай колуңду алысыраак чап, э? Жакшы, жакшы, молодец. Меники ашып кетти го, эми оң колум эне. Сиздин оң колуңуздан ашып кетти. Хотел меня приласкать. 490. Эми баш менен. Бутуң немессиң? Чекең менен үстөр мынакы, э? Мындай. Монтип эңкейип туруп. Эй, түздүрбөйбүз. 150, 160. 160. Так, 160. 160. Эми эмесе санайлы. Байкашыбызча, бул үй бүлөнүкү катуу чыкты окшойт. 443 плюс 828 плюс 286 плюс 200 419 плюс 490 плюс 160 плюс 3160. Браво! Жок, 3126 кечиресиз. 3126. Бирок баары бир буга чейин эң көбү 2771 болчу. Биринчи жарышыбыздын алгачкы упайы Заман Ибадатка кетти. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз, азаматсыңар. Куттуктайбыз. Азаматсыңар. Ийгилик. Ал эми сапарыбызды улантабыз. Кезекте Супермен кимдин супермени дагы суперирээк болгонун чогуу текшермекчибиз. Бул түгөйлөр таймашы. Алыстабаңыздар. Үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган түгөйлөр таймашы долбоорунун башкы демөөрчүсү Дөөлөт курулуш компаниясы. Эң мыкты компаниядан биз сиздерге Шопоков Эко Сити турак жайын сунуштайбыз. Түгөйлөр таймашынан уктук эле Санжар реклама кылып атат деп барсаңыздар болот. Баштапкы пайызы жок. 15 жылга шашпай бөлүп төлөй бересиз. Ал эми үй 3 жылдын ичинде курулуп бүтөт. Айта турган нерсе, 15 жыл курулат окшойт деп коркуунун кажети жок. Келиңиздер, документтердин баарын көрүңүздөр дагы өзүңүзгө жаккан, өзүңүзгө туура келген үйдү тандап жашаңыздар. Бай болгурлар, бактылуулар, бүгүн акылдуулардын баары бул жакта. Эми азыр мырзаларга боло турган оюнга айымдар менен чогуу содолашабыз. Жеңелер, келиңиздер жаныбызга. Кол чабуулар, кол чабуулар! Ардактуу сулуулар, ардактуу жеңелер, азыр ар бирөөңүздөрдүн жолдошуңуздар албетте сиздер үчүн супермен, бирок кимиси чыныгы супермен экен чогуу текшеребиз. Ал эми ал супермендер эмне кылат, биз көрүүчүлөр менен, студиябыздын коноктору менен сиздер менен биргеликте чогуу көрөбүз. Түгөйлөр таймашынын супермени алга! Байкадыңыздар, э? Мына ушундай болот. Супермендер. Азыр ар бир мырзага биз 10 даанадан шар беребиз. Бирөөсү жарылганда экинчисин чаптап турабыз. Ал эми сиздердин мырзаңыздар 10 даананы канча убакытта жарып бүтөт, ошого соодалашабыз. Секунд менен айтабыз. 60, 65, 80, 100, 120 депчи. Кимдики даана так өзүнө келсе, ошол түгөй, жана калгандардан азыраак болгон түгөй ошол утат. Эч кимдеги даана так келбей калса, жөн эле эң аз болгонго биз дагы бир упай беребиз. Сүйлөштүкпү? Бул аябай маанилүү. Анда эмесе Заман мырзадан баштай берели. Ибадат айым, айтыңызчы. 100 секунда. Заман 100 секунд. 100 секунд. Тоголок. Же 98 жарымбы? Жолдош. Мени караңыз, мени караңыз. Аны сиз өзүңүз жолдошуңузду билишиңиз, алар менен кеңешпей, алар унчукпай отуруп турушат азыр. 80. Жолдош 80. Ал эми Кайрат? 95. Кайрат 95. Меники 90 деп коюнчу. Макул. Жолдоштуку 90 секунд. Э? Ооба, 90. 90, 95, 100. Жолдош баштайт, Кайрат улантат, заман менен жыйынтыктайбыз. Анда эмесе сиздерди ордуңуздарга узатабыз дагы, жаныбызга жолдошту чакыралы. Кол чабуулар менен тосоңуздар. Даярбызбы? Күйөрмандар даярбы? Сүйүктүү замандаштар, анда эмесе биз секундомерди иштетебиз. Баарыбыз даярбыз. Биздин суперменибиз даяр. 3, 2, 1, учтук! 1. Ой, 2, 3. 4. Айланайын, бул октой эле учат го бул супермен. Чыныгы супермен турбайбы? 5. 6. 6. Кет, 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 кет. Баракелде. 7. 8. 8. Азаматсыз, азаматсыз, азаматсыз. Учуп атасыз супермендей эле. Супермен азыр. 9. Акыркысы. Опа! Браво! Беш бериңизчи. Жаныбызга келиңизчи. Азаматсыз, азаматсыз. Сүйүктүңүздөн сурайлы. Канча деп ойлойсуз? Канча болду, бегим? 77. 70тен дагы аз болду. 53 секунд. 53 секундда. Сиз аз эле берип койсоңуз болмок экен. Жолдош, бериңизчи. Муну күндө ойноп жүргөндөйсүз го. Колдары менен ойнойбуз да. Учкан бойдон учту го байкем. Азаматсыз, азаматсыз. Бир кол чаап коюңузчу. Браво, браво. Анан кээде жеңелер, ушу байкелер читекеп атканда коркчу эле, кулап калбаса экен, бир жерин ооруп калбаса экен деп. Сиз бегай кымырбайсыз го, э? Ишенем да. Супермен турбайбы? Деги эле мына гармония деген ушул, идиллия деген ушул, бир кол чаап коюңуздар дагы төргө узатабыз деп. Даярбызбы? Кайрат байкем, даярбызбы? Супермендей туруп коюңуз. Ай, баракелде. 3, 2, 1, кеттик. Болду, давай, давай. Толук айланыңыз, толук айланыңыз, Тетиндей толук айланып барыңыз, 6. Канчалар болду, Урмат? 6. 7. 8. 9-унчусу, 9-унчусу. Месага 9. Акыркысы калды. Ха! Ай, байке, азаматсыз, азаматсыз. Бул жерде Бишкекти 4 кыдырып курган реквизиттерибиз сынып кетейин деди. Анткени суперменибиз Халк экен. 1 минут 1 секунд. 01 01. Тигилерден болгону 7 секундка кечигип калдык, 8 секундка кечигип калдык, бирок байкем бул жакта сөлөкөттү, салмакты эске алганда сиз утайын эле дедиңиз го. Азаматсыз, бул кол чабуулар сизге жаңырсын. 3, 2, 1, кеттик. 1. Абайдаңыз. 2. 3. 4. 4-үнчү кетти. 5. 6. Абайлаңыз, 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 бисмилла. 7. 7. 8. 8. 9. 10. 10. Браво, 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 баракелде. Учту, учту, Заман мырза учту. 56 секунд. Тилекке каршы. Тегеле ар бир суперменге дагы атаандаш боло турган суперменирээктер бар экен. Бүгүн жалаң супермендер келиптир. Оор салмактуу супермен бар экен, бат учкан супермен бар экен, көз менен шарды жарган супермен бар экен, бирок 53 секундта чуркаган бир эле супермен. Бул Жолдош супермен. Жолдош супермендин үй бүлөсүнө бир упай тапшырдык. Сиздердин үй бүлөңүздөрдө бир упай бар, сиздерде бир упай бар. Кайрат мырза, камсызданбай туруңуз, эмки оюндарда буюрса утабыз. Анда эмесе биз сапарыбызды улантабыз. Кезекте айымдар үчүн оюн бар. Биз менен болуңуздар, алыстабаңыздар. Түгөйлөр таймашы, улантабыз. Шопоков Эко Сити турак жай комплексине кош келиңиз. Бул жерде сизди эмне күтөт? Жашылдандырылган аймактар менен гармонияда бактылуу жашоо мүмкүнчүлүгү. Заманбап дизайн жана экологиялык тазалыктан пайда болгон комфорт. 4 блок, 14 кабат, сейсмикалык жактан талапка жооп берген монолиттүү корпус. Үйүңүзгө табигый жарыкты жана бейпилдикти тартуулаган чоң терезелер. Сергек жашоо үчүн оюн аянтчалары, олимпиадалык стандарттындагы бассейн, вело жана чуркоо жолдору, жашыл паркы бар, табият койнунда жашоо мүмкүнчүлүгү. Дөөлөт курулуш компаниясы уникалдуу сунуш тартуулайт. Батирди даяр ремонту менен 15 жылга чейин бөлүп, пайызсыз жана баштапкы төлөмсүз сатып алсаңыз болот. Жапон технологиясы менен өндүрүлгөн номер 1 жалайыктар Мини-Вини сиздерди кызматташууга чакырат. Мини-Винини күнүмдүк жашоодо гана колдонбостон бизнес кылсаңыздар да болот. Ал эми кененирээк маалыматты Мини-Вини KG баракчасына кирип билип алсаңыздар болот. Ар бир эне баласына ыңгайлуу чөйрө түзгүсү келет. Мини-Вини ымыркайлар үчүн кемчиликсиз сапатты жана кайталангыс ыңгайлуулукту айкалыштырган атайын жалаяктарын иштеп чыкты. Жалаяктардын өтө жука дизайны балаңызга эч кандай ыңгайсыздык жаратпастан, укмуштуудай ыңгайлуулукту камсыз кылат. Мини-Винни жалаяктарын тандаңыз жана балаңызга камкор чөйрө түзүңүз. Айымдарыбыз үчүн атайын жасалган сонун бир оюн даярдап койдук. Азыр биринчи жолдошторун жаныбызга чакырабыз дагы сооданы баштайбыз. Мырзалар, бул тарапка бир келиңиздер, биринчи биз бир мастер класс кылып көргөзүп коелу, э. Өзүңүздөр байкагандай эле биздин колубузда мына атайын аспап турат. Бул ушундай груша. Биз бул тараптан мына айымдарга бир чийин кылып беребиз. Ушул жактан башташат. Бул жерде 12 конус турат. 2 мүнөт берилет. Чектөө 2 мүнөт. 2 мүнөттүн ичинде ондайынан кармап туруп ыргытат. Мен тийбей калдым. Кайра келаткан тийгени саналбайт. Ушинтип 2 мүнөттүн ичинде канча конусту сүйүктүңүздөр ыргыта чабат. Свет айырма жок. Свет айырма жок. Свет айырма жок. Түсү айырмасы жок. Максималдуу түрдө 12, эми азы аз. Сүйлөштүк, э? 2 мүнөт чекте. Мына кайтып келип тийип жыгылып түшкөндү биз коюп койсок болобу? Аны биз өзүбүз коюп коебуз. Аны биз коюп коебуз. Эми бери жаныбызга келиңиздер. Түшүнүктүү болду окшойт шарт, э? 120 секундта сиздердин жубайларыңыздар канча ушул турган конустарды кулата алат? Туура так айтыш керек. Туура тактап алгандарга оюн Кайрат байкеден баштайлы, э? Кайрат байке, канча дейсиз? 12. 12нин баарын таштайт, э? Албетте. Жолдошбек. 7. 7. Заман. 120 секундта, э? 120 секундта. Эми ар бирөөсүнө 10 секунд болуп калат ошондо. Эгер 12нин баарын таштаса. 12 дейбил. Сиз да 12 дедиңиз. Мындай ким көп эметсе ошол экен да, э? Ким көп? Эми мисалы үчүн азыр эң маанилүү шарт, мисалы үчүн Кайрат байке, сиз 12 деди да. 12 болбой калды. 11 болуп калды. Бирок Жолдошбек байкеники 2 мүнөттө ровно так 7 болсо булар утуп кетет. Ал эми Жолдош мырзаныкы 8, сиздики 11, замандык 12 эмес, 9 болуп калса, эч кимдики жетпей калды, ошондо эң көбү утуп кетет. Бирок андан дагы деги эле приоритетте дана так табыш. Биздикин 6 деп коелу. 6. 6га түштүңүзбү? Дароо. Заман өзгөртөбүзбү, өзгөртпөйбүзбү? Баары ошолордукун кылабыз ошондо айтып. 8. 8. 6, 7, 8 болду. 6, 7, 8. Кайрат байке баштайт, Жолдош байке улантат, Заман мырзанын үй бүлөсү жыйынтыктайт. Сүйлөштүкпү? Анда эмесе Жолдош байке, Заман мырза отуруп туруңуз. Кайрат байкем жана Нурай дайым чыксын, келиңиздер. Келиңиз. Өтө алыстык болбойбу? Мына. 2 мүнөттөн кийин гонг болот, панк деген үн чыгат, ошого чейин уланта берсеңиз болот. Азыр ары кеткенде биз оң жак сол жагынан Урмат экөөбүз кармап, кайра бери сизге алып келип турабыз. Макулбу? Ал эми сиз мейлегенге жардам берип туруңуз. Оңго, солго, тигиндей кыл, мындай кыл депчи. Анан сизге кеңеш, муну мындай бийигирээк кылып туруп көтөрсөң, кое берсеңиздер жакшыраак, мына түрткөндүн ордуначы. Бийигирээк кармап туруп, жөн эле кое берип койсоңуз. Мындай. Жөн, мисалы үчүн, Жок, сиздики жок, антпай. Муну мону мындай түздөп туруп, ошондой. Түртпөй эле жөн эле кое бересиң. Тарткан бойдончу. Өйдөрөөк көтөр. Жип тартылып туруш керек. Эгерде мындай көтөрүп туруп таштасаңыз, анда траектория өзгөрүп кетет. Жол өзгөрүп кетет. Эметпей, э? Биз даярбыз. Көрөрмандар даяр болсо гана бир кол чаап коюңуздарчы. Мен менен чогуу санайбыз. 3төн баштап кеттик. 2 мүнөт кетти. 3, 2, 1, кеттик. Баштадык. 2 мүнөт убактыбыз бар. Тийбей калды. Антип чаппа деп берейин. Азырынча 0. Кое бер. Түз эле кое бер. Түз эле кое бер. Дагы тийбей калды. Дагы тийбей калды. Адайым мейли аткан го. Экөөнүн ортосуна өтүп атат. Мейли. 2 эле мүнөт убактыңыз бар, э? О, дагы тийбей калды. Сиз айым берген турбайсызбы, жеңе? Кармаңыз. Түздө, мейли, шашпай. Хоппа! 1. Бирөө кетти. Кетти. Мейли, тиги колушканы карасаң. Ай, тийген жок. Колушканы кара, колушканы. Колушканы кара. Кое бер. Жанынан өтүп кетти, жанынан өтүп кетти. Ийим менен ортого кое берип атпайсыңбы сен? Өтө артка катуу тартыштын кажети жок. Мына ошол жерден ченден аша кел жок. Мейли сен тиги, мейли. О! Дагы бирөө кетти. Азаматсыздар, убакыт кетип атат. Жакыныраак экен, жакыныраак. 2 болду азырынча. Жакыныраак уруп турдуң, мындай барсаң ошо карай. 2. Бер чекеге бер. Биякты көздөй бер. Бияка колуң мындайраак кыл. Маякта көп бир турат го. Ал жака кетпей атпайбы? Кетпей атпайбы? Бияка ырыт. Мындай? Кое бер ошондой. Аяк эмес. Бул ортодон кетпей атпайбы? Оппа! 3. Да 2-ни. Да 3-тү. Молодец. 4. Да 2-ни. 4 болду. Стоп! Могу көптөрдүн арасынан өткүзүң керек эле. Жок, бияка кирбейт. Эми азырынча жакшы, азырынча жакшы. Кайрат байке, 4 да жаман эмес. Балким калгандарды 4 да болбой калат, э? Шашпай туруңуз. Кана кеттик. 3, 2, 1, кет. Тийбей калды. Бат-баттан. 1. Көпкө. Экөөнүн ортосуна өтүп кетти. 2. Берки көккө, берки көккө, берки көккө. Вау! Азаматсыз. Мага. Азаматсыз. Шашпа, шашпа. Кызылдан. Ох. Анча катуу чабыштын кажети жок. Өтө катуу. О! 3. Кызылга. Ох. Ортодо кызылга. Ортодо кызылга. Жок. Ох. Ортодо кызылга бул жакта. Бере бер. Мына акырыныраак кыймылдатыңыз, үстүндө шөйлөп атыптыр. Уа! 4. Сарыга, кызылга бер. 5. Кызылга. Ох. 5 болду? Ооба. Мына кызылга. 5 болду. 5 өтүштү. 6. 6. Болду. Мына мен 7. 7. Аха. Сарыга. Мына мен 8. Ой, ой, ой. Шашпа, шашпа. Мына менен акырын түртөбүз, э? Катуу түртүштүн кереги жок. Жөн эле кое бере эле. Жөн эле кое бериңиз. Түртпөй эле кое бериңиз. Убактым кетип калды да бирок. Шашпай, болду. Шашпай эле. Кое бер, жөн эле кое. Мындай түртүштүн кереги жок. Кое бере эле коесуз. О, ушундай. Мен удорго берип кеттим да. Болду, түртүп кое бер. Стоп. Жалпысынан бизде 12 бар болчу, 5 калды. Сиздер жетини кулаттыңыздар. Айтканда. Жолдош байкем 7де деле жетини кулап, ай баракелде, кол чаап коюңуздарчы. Кол чабалы. Даярсыз, э? 3, 2, 1. Сиздердин 2 мүнөтүңүздөр башталды. Кой бер, мындай эле кой бер, атын. Кой бер. О! Бирөө бар. Кош керекпи? Бирөө бар, бирөө тийди. Кой бер, мына түтүп эле. Кетти. О! Эко. Силкпей эле ушундай кой берейин. Отур. Кой бер, кой бер. Кой бер. Ой, ой. Тийбей калды. Тийбей калды. Майына кой берчи. Кой бер мындай эле. Көп эсептелинбейт. О! Сарысын эсептейбиз. Дагы эле кетели ошол. Кетти. Ай баракелде, көбө кетти. Маяка, маяка бурчка. Кой бер. Кетти. Кетти. Кайра эле. Бирөөнү эсептейбиз. Ай, отур. Бери кел маяка. Ортого жиберсең, ортого. Жибер. Ай, отур, ушул жака эле кайра эле отур. Түзө коесузбу? Маяка, мындайраак. Мындайраак. Кой бер, кой бер. Кетти. Кетти бирөөсү. Азаматсыз. О, жайке, жайке эле кой берсең. Кой бер. Кайра эле ушул жака отур. Ушул жака кой бер. Жетини кулаттык. Кой бер. Тийди буга. Сегизди кулаттык. Тийди. Отур. Ортого кызылга. Ортого, ортого. Отур, ушул жака эле дагы бир жолу. Ортосуна тийбей калды. Дагы бир жолу ушул жака эле. Давай. Отур, дагы бир жолу. Один раз давай успеем. Отур. Бисмилля. О! Азаматсыз. Еще успеем, да? Успеем, где жатасыз? О! Классно. Бер, бер, бер. Так, бисмилля. Акырыныраак, Катуу, акырыныраак. катуу түртмөй жогой. Болду, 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 болду. 10, 10. Браво. Сиз Заман мырза көбүрөөк айтсаңыз болмок экен. 8 деп жазып коюпсуз, башында 10 деп атканда 10 бойдон калтырып койсоңуз болмок экен да. Ошондо бизде 10 болдубу? 10 12 болчу, 2 калды, 10. Бирок бирөө даана өз жолдош айтканга дана так тут дал келди. Бул Жолдошбек мырза менен Бегайым айымдын үй бүлөсү. 7 деп айтты, 7-ни түшүрдү. Жолдош Бегайымга 1 упай. Браво, браво. Сизге рахмат. Сиз ашып кетпедиңиздерби 8ден? Келиңиздер. Келиңиздер, төрдүн ордун алып бериңиздер. Бизде алдыда жыйынтыктоочу 4-чү оюн. Бул оюнда азыр ким жарым финалга жолдомо алат, ошонун тагдырын чечмекчибиз. Барыңыздар биздин менен болуп туруңуздар, алыстабаңыздар. Түгөйлөр таймашы улантабыз. Улантабыз. Түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү болгон Дөөлөт курулуш компаниясынан эң мыкты сунуш бар. Сиз көптөн бери үйлүү боло албай жүрсөңүз, үйгө жете албай жүрсөңүз, Дөөлөт курулуш компаниясы жакшы шарттарды сунуштайт. Анткени баштапкы төлөмү жок, 15 жылга бөлүп төлөп, сиз үйлүү болуп каласыз. Болгону алдыда турган номерлер аркылуу байланышып, Дөөлөт курулуштан үйлүү болуңуз. Бүгүнкү таймашыбыздын чечүүчү оюнуна келип калдык. Азыр болсо 3 упайдын тагдыры чечилмекчи. Ар бир түгөйгө жолдошуна 1 мүнөт, жубайына 1 мүнөт убакыт берилет. Бирөөсүнүн кулагында кулакчын болот, бирөөсүнө сөз айтылат. Сөздү ооздун, эриндердин кыймылдары аркылуу табыш керек. Эң көп сөз тапкан түгөйгө 3 упайды ыйгырабыз. Албетте эле шарт боюнча упайы жоктор баштайт, аларга мүмкүнчүлүк беребиз. Алар көбүрөөк кылган аракеттенсин, упайы көбүрөөктөр эң акырында болот. Азырынча биздин ошо Кайрат байкенин үй бүлөсүндө азырынча 0 упай менен турабыз. Мүмкүнчүлүк берели. Кайрат байке, келиңиздер. Анда эмесе биз даярбыз. 3, 2, 1, кет. Баштадык. Гамаш. Я. Гамаш. Гамаш. К. Гамаш. К. Айта бериңиз, айтыңыз. Маш. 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 Гамаш. Гамаш. Туура. Таптык биринчи сөздү. Трактор. Трак. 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 Тор. Трактор. Тор. Тор. Т. Т. А. Тор. Трактор. А, трактор. Туура. Экинчи сөздү. Характер. Сармекен. Сармерден. Сиз окуңуз, окуңуз, оозунан окуңуз. Сар. Саат. Сар. Мерден. Сар. Сар. Мер. Сар. Мер. Мер. Сар. Мер. Мер. Ден. А, Сармерден. Таптык. Андан кийинки сөз. Жен. А? Жен. Ж. А, жен. Женди дагы таптык. Байге. Стоп, стоп. Байге табылды. Байгени эсептеп коюңуздар. Жалпысынан 5 сөздү туура таптык. Азырынча баракелде, баракелде. Жакшы түшүндүрөт экенсиз, артикуляция жакшы экен. Көбүнчө ошол жактан кыйналабыз. Келиңиз, ордуңуздар менен алмашабыз. Келиңиз, эми сиз түшүндүрөсүз. Оң кулак. Сол кулак. Болду, кетти. Сизге айтып коелу, сүйлөй бериш керек. Токтобой эле сүйлөй бериш керек. Ар түрдүү варианттарды айтып беришиңиз керек. Токтобой эле сүйлөй бериш керек. Оозуңуздан кандай сөздү көрүп атсаңыз, э? Сиз токтобой сүйлөй бериңиз. 3, 2, 1. Даярдангыла. 3, 2, 1, кеттик. Баштадык. Байге. Байге. Бей. Жок. Бай, бай, байге, байге. Бай, жок, байге. Байке. Байге, г, г. Байге. Бай. Ге. Бай. Байге. Ке. Байке. Г, г, г. Кийинкисин окуп кете берсеңиз болот дегери. Бөбөк. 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 Бо. Жок, бөбөк. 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 Кийинкисин. Төкмө. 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 Төк. Жомок. Жок. Төкмө. Төкмө. Оймок. Жок. Т, т. Төкмө. Т, О, К. Т. Т. О. Т, О. К. То. Той. Төкмө. Төкмө. Томпок. Түгөйлөр таймашы. Түгөйлөр таймашы. Колуңузду тартып албаңыз. Кенен, кенен айтсаң. Чече бериңиз, чече бериңиз. Кенен, кенен айтканды кантип айтыш керек? Оос мен да түшүндүрө албайм. Байке, сиз нөн эле сөз таптыңыз. Не деген сөздөрдү айттың? Байге. Байге. Төкмө. Байгени байке деп алдыңыз. Байге. О деп кое бербейт белең. Төкмө, бөбөк, түгөйлөр таймашы деген сөз болчу. Ошо менен жалпы жонунан сиздердин үй бүлөдө азырынча 5 сөз бар. Баракелде, 5 сөз. Байкем, эс алып туруңуздар. Кийинкиден болуп биздин жаныбызга Заман мырзанын үй бүлөсүн чакырабыз. Заман Ибадат, келиңиздер. Бул түгөйлөрдө бир упай бар. Сиз биринчи айтасыз, э? Ибадат айым, келиңиз. Бул оң кулак. Сол кулак. Болуп атат музыка. Кеттик анда. Баарыбыз бирге санайбыз. 3, 1, 2. Баштадык. Хаос. Хаос. Таос. Т, Т, С, Х, Х. Хаос. Хаос. Хаос, туура. Таптык. Биринчи сөз. Фантазер. Фантазер. Фонтан. Фантазер, зер. Фантазер. Таптык. Бул сөздү дагы. Маселе. Маселе. Се, се. Мате. С, с, се. Маселе. Маселени таптык. Компьютер. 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 Эң сонун. Колуңузду тартка. Кыргызстан. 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 Кыргызстан таптык бул сөздү дагы. Мугалим. Мугалим. Му, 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 га, га, га. Му. Га, лим. Мугалим. Бул сөздү таап алдык. Жомок. Робот. Жи, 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 жи. Жомок. Жомок. Азаматсыңар. Нарк. Нан. Нарк. Дар. Нарк. Нар. Китеп. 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 Стоп. Стоп. Ой, сиз жакшы түшүнөт турбайсызбы жолдошуңузду? Кече бериңиз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 сөздү туура таап алдыңар. 8 сөз. Жаман эмес, жаман эмес. Эми азыр сиз кеминде 8 табышыңыз керек. Кабат-кабат наушникти кададык. Музыка кетип атабы? Жакшы. Анда эмесе сизден улантабыз. 3, 2, 1, кеттик. Чечин. Чычкан. Чечин. Чычкан. Чечин. Че. Чач. Чин. Колуңузду. Чыканак. Че. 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 Чак. Че. Кийинкиси. Ой. Мо. Ой. Оромо. Мо. Ой. Мо. Көрсөткөн. Көрсөткөн болбойт. Желке. Терезе. Желке. Жи. Жи. Жел. Гезит. Жел. Жи. Кийинкиси. Садака. Садака. О, машалла. Таптык. Мылтык. Мылтык. Бизнес. Мылтык. Мылтык. Айтыңыз, айтыңыз. Мылтык. Кийинкиси, кийинкиси. Жашоо. Жашоо. Самор. Жашоо. Кийинкиси. Тарбия. Шампунь. Самын. Тарбия. Тарбия. Акча. Акча. Айнек. Акча. Акча. Акчаны дароо табабыз да. Азаматсыз, чече бериңиз. Чече бериңиз. Сиздики да жакшы, жаман эмес. Акчаны дароо таптык го, акчаны акча деп. Кеттик, санайлы. Сиз 3 сөздү туура таптыңыз, жубайыңыз болсо 8 сөздү туура тапкан, жалпысынан кошкондо 11 сөз бар бул түгөйдө. 11 сөз. Аябай жакшы. Азыр кенен эсеп отуруп туруңуздар. Биз жыйынтыктоочу, азыр эң көп убай чогулткан түгөйдү чакырабыз. Жолдошбек, Бегайым, келиңиздер. Жолдошбек мырза, Бегайым. Мындай баштай бериңиздер, э? Жолдошбекке бекениңиз. Сол кулак. Оң кулак. Сол кулак итак эле окшойт. Музыка башталды. Анда эмесе баарыбыз бирге санайбыз. 3, 2, 1, кеттик. Мектеп. Мектеп. Мектеп, таптык. Эркек. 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 Следующий. Философия. Философия. Филология. Философия. Философия. Таптык бул сөздү дагы. Шаман. Шамал. Асман. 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 Таптык бул сөздү дагы. Бизнес. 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 Быдан башталабы, быдан? Чыпалак. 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 Чыпалакты таптык. Көкүрөк. Көкүрөк. Генерал. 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 Фарш. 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 Таптык бул сөздү дагы. Жылкы. Жылкы. Гайморит. Гайморит. Гаймор. Гайморит. Таптык бул сөздү дагы. Геморрой. Сапожка. Сапожка деп кой. Азаматсыз. Баракелде, баракелде, чече бериңиз кулакчынды. Азаматсыз, сиз бирок жакшы түшүнөт экенсиз. 8 сөздү туура таптыңыз. 8 сөз. Баракелде, браво! Алмашкыла. Келиңиз. Оң кулак. Сол кулак. 8 сөз. Эми сиз жакшылап, жакшылап. Деги эле бүгүн бул түгөйлөргө мен өзгөчө баса белгилеп ыраазычылык айткым келди. Анткени жеңе буту аксап атса да келип тур, ошого карабастан. Анткени бул жарыш, биз жарышка сөзсүз түрдө катышышыбыз керек деп. Анда эмесе музыканы баштадык, музыка чыгып атат. Сизге сөздөрдү көргөзүп баштайлы. Анда эмесе 3, кадырлуу замандаштар, даярбызбы? 3, 2, 1, баштадык. Язва. Язва. Насыя. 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 Садака. Насыя. Сандык. Сармермен. Насыя. Шляпа, шляпа. Шляпа. Асман. Шляпа, шляпа. Кыргызстан. Логика. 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 Түгөлөр таймыр. Кесип. Кесип. Мектеп. Кесип, кесип. Китеп. Кесип, кесип. Мектеп. Кесип. Кесип. Мугалим. Кешик. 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 Жылкы. Кешик. Кешик. Эшек. Конок. Конок. Жомок. Чорок. Чорок. Жармаш. Фараон. Тик-ток. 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 Оозу чоңураак аччы. Тик-ток. Тик-ток. Шампунь. Шампунь. Таптык бул сөздү. Ай, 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 ай. Ай. Ай, жеңе. Алдымбы? Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метри сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман-эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз. Жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Тилекке каршы сиздерде 9 сөз болуп калды. Азыр барыңыздар чогуу жаныбызга чакырабыз. Келиңиздер, келиңиздер. Жаныбызга келиңиздер. Келип бериңиздер. Сүйүктүү катышуучулар, эң алга жыйынтык чыгарганга чейин сиздерге ыраазычылыгыбызды айтабыз. Аябай кызуу оюн көргөзүп бердиңиздер жана көпчүлүк ушул миллиондогон биздин көрүүчүлөрүбүзгө, аудиториябызга үлгү болуп бердиңиздер. Ошого чоң рахмат. Ынтымак, береке үй бүлөңүздөргө жалаң жакшылыктарды каалайбыз. Ал эми жыйынтыкты айтып коюңуз. Жыйынтык чыгарабыз. Биздин акыркы оюнда 13 сөздү туура табып, Заман менен Ибадаттын үй бүлөсү 3 упайды алып кетишти. Жалпысынан бул түгөйдө 4 упай. Ошо менен кийинки баскычка, жарым финалга Заман менен Ибадаттын үй бүлөсү өттү. Куттуктайбыз. Деги эле бул түгөй да бири-бирин аябай колдоп турат экен. Байкап аттык, сахна артында дагы ыкмаларын айтып, сен мындай кыл, сен мындай кыл деп. Ал эми утулуп калган командалар, силер утулган жоксуздар, силер жеңүүчүсүздөр. Сиздерде биз мына бир жыл бою жакын таанышып, тууганда калып калдык. Кийинки баскычта да балким бир бөлмөлүү батир эмес, улуттук телерадио берүү корпорациясынын колдоосунан күчү менен балким особняк ойноткондо ошондо силер утасыздар. Чоң рахмат, колуңуздарды бир кармап коелу. Рахмат байкелер, рахмат байкелер, рахмат. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Жеңүүчүлөрдү дагы бир чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Ал эми биз башкы демөөрчүбүз Дөөлөт курулуштун бир бөлмөлүү батирине Замандын үй бүлөсү дагы бир кадам жакындады. Максатка дагы бир жолу чалып бүгүн ай рахмат, ошо эртерээк бөбөк жасап койгонуңуздарга деп рахмат деп коюңуздар. Жана албетте эле күтүп аткан бөбөк аман эсен бул дүйнөгө келсин катарыбызга. Сүйүктүү замандаштар, сиздер менен биз коштошпойбуз, болгону бир жумага чейин аман туруңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошпойбуз. Бизди улуттук телерадио корпорациясынан жана ошондой эле YouTube каналдардан ушул чыгарылыштарыбызды, башка чыгарылыштарыбызды көрсөңүздөр болот. Эмки жумада дагы мыкты таймаштар менен сиздердин астыңыздарга келебиз. Бул түгөлөр таймашы. Көрүшкөнчө!